Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Кеңеш айыл аймагынын Кызыл Аскер айылынан 16 сотых жер аянты сатууга чыгып турат. Үй салууга баардык шарттары менен, ушул үй салууга сугат жер, суулуу жер сатууга чыгып турат. Кызыл китептери баардыгы бар, достор. Биз сиздерге азыр бул 16 сотых жердин мындай бир размерин дагы көрсөтүп кетебиз, кайсыл жерден баштап кайсыл жерге чейин. Бул жер тууралуу сиздерге ушул жердин ээси Мунар акадан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Жакса, келип көрүп, соодалашып, жерди алсаңыздар болот экен. Мунар ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Рахмат. Тынчсызбы? Жакшы. Кызыл Аскерден жер сатууга чыгат экен, а? Ооба. Эми өзүңүз дагы айтып кеттиң, мен жалпы эле ушу 16 соток деп айтып кеттим. Бул жерде канча участок бар эми, канча чек бар? Эки адам эки үй салса болобу? Эки үй салса болот, бир үй салса ham болот, экөө жанаша да. Экөө жанаша. Жанаша. Азыр эми ушул биз турган жерден башталабы? Мына таштан башталат окшойт менимче, а? Ушул жерде мына почти акыркы турат. Мына таштан. О, стойка. Мынанда ачакай казды көрдүңүздөрбү? Мына акыркы ушудан башталат экен, а, бул жагы? Ошодон. Мынау фундамент коңшунун үйү. Соседтики. Соседтики. Эми бул жерди алган адам өзү тосуп, каалагандай кылып, а кааласа бетон менен, забор менен тосуп алса болот. Анан суу бар дедиңиз да сөз башында. Үстүндө канал бар. Үстүндө канал бар, а? Канал бар үстүндө, суу келет берге. Могу жерде щебень чыгара турган завод бар. Мына жагында жол бар, центральный жолго. Мынау Көкбел, Ноокат кеткен центральный жол, а? Центральный жол 500 метр чыгат. 500 метр жолдон, центральный жолдон 500 метр алыста жайгашкан. Жолго дагы жакын экен, а? Жолго жакын, 500 Анан метр чыгат. жол кайсыл жактан, мынау талаанын ортосунан чыкканбы? Эми бул жерде үлүш жерлер бар, балким, бул жерден жол ачылып А, мына бактын астынан жол бар, а? Мына бактын жанынан эми кеткен бул жол жерде бар. Ачабыз дешти эми, азыр кандай болот? Ошо бактын астында жол бар, ооба, жол бар. Мынау Кызыл Аскер айылы турат. Ошодон анан бул жака көбүнчө жаңы конуштар, жаңы үй салып, уже элдер көчүп келген мезгил экен негизи, а? Мынау, поселкенин оң тарабына дагы коңшу, сосед келиптир, мынау сол тарабына дагы уже үй салынып, келерки жылга, иншалла, ушул жылга чыгып калышы мүмкүн экен. Эми 8 сотиктен кааласа эки бөлүп алса болот. 8 сотик өзүнчө сатылабы? Экөөнү бир эле сатайлы дедик да. Эми эки адам келишип калса, 8 сотиктен бөлүп алса да боло берет анда, а? Пул беришип калса. Акчасы келишип калса. Бул жерге эми мектеп жакын элеби? Мектеп жакын, анан Кызыл Аскерге барышат да. Кызыл Аскердин мектеби бар, а? Чоң мектепке барат. Анан кийин мынау жерде бетон чыгарган, плита чыгарган завод бар, а? Завод бар. Плита чыгарган завод бар мынакей. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Ушул ориентирди, ушул жерди алып келе бересиздер. 16 сотик жер сатууга чыгып турат. Анан сугат жер экен, суу бар экен, кеңири келип. Анан бул жерге пока свет тартыла элек экен, а? Столбаларды уже Свет уже келген да, сосед үйлөрдө бар. Сосед үйлөрдө бар экен, а? Жакшы. Эми бул жердин кызыл китеби кандай? Кызыл китеби ham бар, законный. Бир эле 16 сотикке болгонбу? Ошондой, ооба. 16 сотикке болгон, а? Ооба, ошо 16 сотикти оптом мындай бир адам алса болот экен, китеби даяр. Эми мунун баасы айтылабы? Баасы сөзсүз айтылат да. 1 400 000 деп атабыз, ушул эки поселкени. 16 сот. 16 сотикти 1 400 000. Ооба. 1 400 000гө 16 сотик жерди келип көрүп, анан кем болот, а? Эми буягы сүйлөшөбүз эми. Ооба, айтылган баасынан кеми болот. Келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Мынакей, чындыгында 16 сотик жер өтө чоң жер экен, көрдүңүздөрбү? Бул жагы мынау бир бурчу, мынау бурч, көрдүңүздөрбү? Андан кийинки ушул мына соседтин тосмосу бүткөн бурчудан башталат, а бул жагы болсо мынау акыркы ачакай казыкты көрдүңүздөр, жыгач казык. 1 400 000 сом кеми бар. Келип көрүп, соодалашыңыздар, баалашыңыздар, достор. Ноокаттын ушул Кызыл Аскер айылынан айрыкча ушул жергиликтүү тургундар дагы келип көрсөңүздөр болот экен. Айтылган баасынан кеми. болот. Чындыгында өтө мындай бир панорама жерде жайгашкан, бийиктикте, бир аз бийиктикте жолдон, мына центральный жолду дагы көрсөңүздөр болот. Мунар ака, эми чыгарылышты жыйынтыктайлы, а? Анан эми бул жерди эми өзүңүз алгансыз да? Алганбыз. Сатып алгансыз да, туурубу? Ооба, биз алганбыз. Анан эмнеге сатып атасыз? Эми кызык жери, же башка жерден үй аласызбы, же үй алдыңызбы? Жок, аз маз иштер бар эле, ошого керек болуп калгандан сатканга туура келди. Аз маз жакшылык иштерге, а? Жакшылыктар. Жакшы. Келип көрүп соодалашасыздар, баалашасыздар, достор.